Диктор Мирзат Муканов менен Айзура Иманалиеванын үйүндө толуктоо орун алды. Түгөйлөр бүгүн 3-февралда кыздуу болушту. Бул тууралуу Мирзат Мукановго байланышсак төмөнкүлөргө токтолду. Жубайым Айзура Бишкектеги номер 2-төрөт үйүндө көз жарды. Эне баланы өзүм да көрө элекмин. Төрөтканада карантин жарыяланган экен, палатага кире албай турам. Буйруса кызыбызга ысымды балдызым сезим ыйгарат. Ал кандай ысым даярдап койгону белгисиз, дейт 2-ирет ата болгон Мирзат Муканов.